Ассалому алейкум, мекендештер, ассалому алейкум, жалпы кыргызстандык багбандар, саламатсыздарбы? Мына бүгүн биз Чапалактын үстүндө, фабриканын жанында бир чоң бак боло турган жердебиз. Мына ушул жерге биздин Бекболот деген инибиз ушул жерге гилас, алма, бадам эгип, ушул жерлерди бак кылып жүрөт. Мына ушул бизде конокто Украинадан келген селекционер, мына ушул бадамдын профессору келди, Василий. И анан мына Александр деген шерик экөө келип, азыр биздин балдарга консультация берип атышат. Мына, кудай кааласа, мына ушул жигиттер, мына ушул Улан, Бекболот, «Бак өстүрүү Кыргызстан» деген каналы бар. Мына ошо Василий, бул болсо Александр. Булар дагы бак отургузуу боюнча эң чоң мастерлер экен да. Мына ушул жерге, кудай кааласа, мына жалпы кыргызстандык биздин багбандарга ушул жерде бадам көчөт чыгарабыз. Кудай кааласа, ушул жерде миллиондогон, миллиондогон, миллиондогон бадам көчөттөр чыгып, жалпы Кыргызстанга тарайт, кудай кааласа. Мына атайын келип, азыр көрүп, жер жакты, сонун экен дейт. Кудайым буйруса, мына ушу кыла турган иш экен дейт. Кудай кааласа, биринчисин дейт, бир 10 гектарга жасап туралы дейт. 10 гектардыкы дагы 1 миллион көчөт болот экен. Анан уже көбөйтүп, көбөйтүп, буну эмне, 100 гектарга чейин алып барабыз дейт. Туугандар, кимде жер болсо, ошо 100 гектарлап, 500 гектарлап, 1000 гектарлап жерлери болсо, туугандар, мына ушул бизге байланышка чыгыңыздар. Башка дагы өнөктөштөр келгенде, силердин дагы жерлериңерге ушундай мындай инвестиция салып же болбосо силердин инвестицияңарды жакшы башкарып, ошол жерден эмне, Кыргызстан үчүн пайданы, өтө жакшы, жалпы Кыргызстанга пайда бере турган бизнести үйрөтүшөт. Питомник, бул бир питомниктен эмне, 1 миллион багбан көчөт алат да бир питомниктен, түшүндүңөрбү? Бир ресторанга кирсе, эмне, бир 10 000 киши кириши мүмкүн. Бир кафеге кирсе, бир эмне, 10 000 киши кириши мүмкүн. Бир баняңа эмне, 10 000 киши кириши мүмкүн. А бир питомниктен эмне, керек болсо, 8 миллион киши пайдаланат да. Мына сөзүн угайлы. У нас начали свеженькие, и мы будем их подрезать для того, чтобы у нас было там, черенки собственного производства из нашего маточного черенкового сада. Он будет плодоносить, но основная задача, или основная нагрузка будет это нам брать черенки для того, чтобы делать окулировку почку в июле, в августе, для того, чтобы вот. Тогда для питомника, если мы захотим, вот, к примеру, вырастить 100 тысяч саженцев миндаля, нам нужно будет где-то до гектара земли. Почему до гектара земли? Потому что нам нужно сделать каждый сорт отдельно. И вы видели мой питомник, у меня трехметровая полоса между сортами. Для чего? Скоба для выкопки саженцев, она должна проходить по кругу, чтобы каждый сорт мы отдельно могли его выкопать. Вот. Поэтому вот таким образом закладывается питомник миндаля. Вот. Поэтому питомник фундука это постоянно, и здесь он будет работать. Маточно-черенковый сад это для черенков будет работать, а уже питомник для миндаля, тогда нам нужно будет, к примеру, в этом году гектар. Но на следующий год мы осенью посадили косточку. На следующее лето мы ее привили, и через год у нас уже саженцы. Но мы же не останавливаемся, значит, нам нужно еще 1 гектар земли, чтобы опять косточку садить. Каждый год. И у нас и возвращение на первый год окулировки мы можем делать только на третий, четвертый год. Поэтому, когда мы определимся, мы будем понимать, какая площадь нам нужна для саженцев миндаля. Здесь немножко как бы другая схема, потому что ежегодно идет окулировка. Ну, как-то так. Спасибо. Мына, туугандар, уктуңуздар. А? Месторасположение. Очень хорошее. Самое главное, смотрите, самое Жер главное, жакты. что у нас есть моменты, связанные с водой. Потому что именно для того, чтобы у нас хорошие приросты для черенков, ветки были, нам нужно быть. А для фундука в обязательном порядке нам нужно, потому что я не знаю, сколько здесь осадков, годовая норма, не знаю. Но то, что я вам сказал, если мы его окучили, то мы должны эту землю полить. Для чего? Для того, чтобы корень. А метод полива капельный или просто? Нет, только лучше всего, конечно, капля. Вот, можно шлангом, это разницы нету, как самое главное, шлангом это затратно. Чтобы была влага. Да, главное, чтобы была влага. Вот. И тогда у нас будет, я еще раз говорю, что фундуком будет заниматься Влада, Влага. Хорват. Я его сюда привезу, он будет этим заниматься. Мы будем заниматься миндалем. У нас всем хватит здесь работы. Если мы, как говорится, найдем, договорим по всем вопросам, то уже этот год должен стать началом нашей работы. Спасибо. Учитель Василий, Абдулла Ташиевич сказал, что это одна из нашей территории, принадлежащей Мгм. Нашему Бекболоту. Есть еще другие земли, есть действующие питомники, но они как бы Значит, смотрите. Подход у них совсем дедовский. Значит, смотрите по питомникам. Друзья мои, питомники, питомники. А кто когда проверял там землю? Вот самое главное. А у нас есть хорошая лаборатория. Вот, а кто Мы проверял? сюда и отправляем фермеров. Вот, Из почвы они собирают вот эти. А кто проверял землю? А кто проверял корневую систему остатков саженцев, которые там есть? Кто проверял на вирусы? Кто? Я не хочу так. Я вот здесь вижу, здесь предшественник была зерновая группа. Я спокойный. Я спокойный. Здесь у нас нету ничего. Мгм. Почему? Ничего нету, Потому но что да. А там есть остатки. Там есть остатки. И начинать из плохого я бы не хотел. Все понятно. Мына, ассалому алейкум, туугандар, дагы бир жолу мына биздин ошол Василий менен Александр келип, мына ушул жерде биздин Кыргызстанда багбанчылыкты өнүктүрүү боюнча ушул иштерди кылам деп аракет кылып келишиптир. Бул өтө жакшы, туугандар. Мына ушундай адамдар келиш керек да бизге, туурабы? Келип эле, анан кийин эле баягы жериңди чукуймун, алтыныңды чукуймун, газыңды чукуймун, анан дагы бир нерсе деп бир каяктагы бир вредный бизнесмендерден көрөктү мына ушундай созидатель адамдар келиш керек. Мына Кыргызстанда 3,5 миллион ишке жарамдуу жер бар, туугандар. Ошолордун баардыгын бак кылып алсак, мына бизге кен, түгөнгүс кен болот, туугандар. Баардыгыңыздарды бак отургузууга чакырамын. Мына ушундай жерлер, Кыргызстанда бош жаткан жерлердин баардыгын бак кылып туруп, Кыргызстандын эмне тамак аш коопсуздугун камсыздап берүүгө баардыгыбыз бел байлайлы. Мына, туугандар, дагы калган видеолорду, сүрөттөрдү полный интернетке жүктөп турамын. Булар менен азыр биз отуруп договорду баштайбыз. Азыр булар өздөрүнүн условияларын коет бизге. Биз анан ошол булардын условияларын толук мына ушул жерде аткарып, жерлердин баардыгын анализдерин чыгарып, вирустарын тазалап, анан площадка кылып берсек, анан кийин булар маточниктерди алып келип эгип, кудай кааласа, өтө сонун жумуш башталат. Баардыгыңыздарды айтам, туугандар, бир дуба кылып койгула намаздарыңарда, ушул бир жакшы бир жүрөгүңөрдү жылуу бир сөздөрдү айтып, кудайдан тилеп, дуба кылып койгула. Мына ушул Кыргызстанда дагы багбанчылык өнүгүп кетсин, туугандар.